Айрылып келіп қанатшан толқыныңыздан, білгіштерден аянчасынан бардыңыздарға жалынды ысық салам айтамыз. Құтманды кешіңіздер менен замандаштар. Студенттердің білім жарышының кезектегі шығарылышын баштайбыз. Қырғыз Республикасының президентінен байге белгісіне қойылған республикалық жоғарғы оқу жайлар арасында өтіп жатқан алғашқы интеллектуалдық мегадолбоордун байге фонду 1 000 000 сом. Сынақта 4 орын қаралған аға республикалыздың 7 дуаннан жана Бишкек шарынан жалпы 22 жоғарғы оқу жай қатышып жатады. Ар бір айлампадан игілікті өтіп, жоғарғы ұпай топтоғын топ башқача айтқанда жоғарғы оқу жай жеңүүчү аталып, Кыргыз Республикасының президентінен байге белгісіне жана 500 000 сом ақчалай сыйлыққа ие болот. Бұл баш байге әлемі бірінші орынды ээлеген топ 250 000 сом, екінші орынды ээлеген топко 150 000 сом, үшінші орынға ие болған топко 100 000 сом жана ардақ грамоталар ұйғарылады. Біз мықтылардың мықтысын, татықтулардың татықтуысын мараға сүріп тұралы. Даярдық қандай? Даярдық өте жоғарғы деңгейде. Барлық әдебиеттерді қазып оқып шықтық. Бұл үшінші әрекетімізді қылдық, эми жиынтығын жоғарыда көреміз. Анан, негизи эле атаандаштарыңыздарга кандай каалоо тилек айтат элеңиздер? Атаандашка ийгилик, бизге болсо жеңиш. Бүгүнкү ар бир командага ийгилик, ал эми биздин командага жеңиш. Бүгү барсыңарбы? Оюндун экинчи командасы Агросапат командасы. Агросапат командасы кайсы окуу жайдан келдиңиздер? Біз агросапат командасы, Кыргыз ұлттық агрардық университетінен келдік. Бұйырса, бүгін біз жеңіш менен қошо. Мынайша айтқанда, қарсылаш командасызға игілік, жана бізге жеңіш. Демесе, агросапат командасына дағы игілік қалайбыз. Біз дағы алардан ең соңын ойынды күтөбүз. Агросапат! Таза өнім сапаттың күлін! Саламатсыздар бой, біз бүгін өзіңіздің командаңыз Агросапат командасы қолдап келдік. Ұтат деген үміттөбіз, біздің команда ең мықты жана жақсы қатысады деген ойдобыз. Ал эми бүгін ойын көрсетүүчү топтор. Чүчүкулак кармоодо 10-чу катар санын алган. Скрябин атындагы Кыргыз улуттук агрардык университетинин Агросапат тобу. Тосуп алыңыздар. Агросапат. Топтун башчысы Кенжеева Нурайым, Мөлөтүшова Алия, талап кызы Сезим, Касмалиева Малика жана Ниязбаев Дамирбек. Немесе, топты даярдап жетектеп келген мұғалімдері, Скрябин атындағы Кыргыз ұлттық агрардық университетінің Кыргыз жана орыс тілдер кафедрасының басшысы Өзбекова Гүлзат Темировна, жана аталған кафедраның ұлық оқытушысы Далбаева Салтанат Сталбековна. Алемиялардың атандаштары Чучугулак кармоодо 11 қатар санын алған Кусейин Карасаев атындағы Бишкек мамлекеттік университетінің данышман тобы. Топтың ойыншылары Мұратбекова Айкерим, Айдарбекова Алтынай, Төлеунов Нұрдөлет, Саданова Айша, Бексултанов Дава. Бұны ақыл білеттік, данышпанға біреттік! Топты даярдап жетектеп келген мұғалімдері Кусейин Карасаев атындағы Бишкек мамлекеттік университетінің Кыргыз жана түрк тілдері теориясы кафедрасының оқытушысы, филология ілімдерінің кандидаты Үміталиева Толқын Усеновна жана аталған оқу жайдың Кыргыз әдебиеті кафедрасының ұлық оқытушысы Мусаева Желдиз Койчумановна. Білім менен білік болған топторғы қалыс басын беріп қарап тұрған қалыстар тоуын таныштырауыз. Емесе қалыстығы қарағылды қақ жарған қалыстар тоуының мүчелері. Кыргыз Республикасының маданиятына емгек сіңірген ішмер, филология үліндерінен докторы Култаева Үміт Баймұратовна.
Белгилүү публицист, адабиятчы Айтматов таануучу Нурушев Эсенбай Нурушевич. Филология илимдеринин кандидаты, доцент Султаналиев Ишенбек Шаршекеевич. Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссиянын бөлүм башчысы, Билги Билим Таймашынын катчысы, акын Кутмырза Жакыбалиев. Мына ошентип калыстар тобу менен дагы тааныштык. Чолпон, сол жагыбызда даанышман, оң жагыбызда агросапат. Аты жакшы экен, атына заты жарашкандайбы бир байкап көрчү суроо берип. Даанышмандар, эмне үчүн ушундай атты тандап алдыңыздар? Саламатсыздарбы. Даанышман деген бул гениилик дегенди түшүндүрөт. Шыктуулуктун, эптүүлүктүн жеткен чеги, акылмандык дегенди түшүндүрөт жана биздин университетибиз атын алып жүргөн Кусейин Карасаев атабызды замандаштары жана жандап жүргөн адамдары даанышман адам деп аташкан экен. Ошол себептен ушул атты тандап алганбыз. Эң сонун. Буга чейин кандайдыр бир ушундай сынактарга катышып жүрдүңүздөр беле же балким университетте ушундай сынактар өттүбү? Айтып берсеңиздер. Буга чейин тайпабыздын топтун мүчөлөрүнөн Манас таануу интеллектуалдык таймашына катышып жүргөндөр бар. Андан сырткары университетибиздин ичинде дагы ушул сыяктуу таймаштар байма-бай өтүп турат. Демек биринчи жолу эмес экен э сиздер үчүн. Анда ийгилик сиздерге жылмайсын. Чолпон, менимче даанышман тобу агросапатты тике карабастан эле айтып койду окшойт. Агросапат. Деди окшойт да. Агросапат. Түшүнүктүү. Скрябин атындагы түшүнүктүү силердин багытыңар дагы өзгөчө бизге тааныш, жакшы тааныш. Эмне үчүн агро, эмне үчүн сапат? Мүмкүн мен түшүнбөгөн, биз түшүнбөгөн нерсе бар чыгар. Константин Иванович Скрябин атындагы Кыргыз улуттук агрардык университетинин баш комиссиясы бул тамак аш өнүмдөрүнүн маселелерин чечүүдө жогорку классификациялуу адистерди даярдоо саналат негизги миссиясы. Ошол үчүн командабыздын атын агросапат деп койдук. Даанышман, сапат агро айтат. Биз болбосок силерге кайдагы таза эт, кайдагы таза бал, кайдагы таза кымыз, кайдагы таза тамак деди. Жоопту күтөбүз силерден дагы. Ал эми силердин жообуңар жакшы оюн менен, билгичтик менен, жакшы тактика менен бизге сонун оюн көрсөтүп бергиле. Биринчи баскычты баштайбыз. Биринчи баскыч авторлор. Мында кыргыз адабиятындагы акын жазуучулар жана алардын чыгармалары тууралуу ар бир топко 5 суроо берилет. Бир туура жооп 1 упайга ээ. Суроого жооп берүү үчүн ойлонуу убактысы 15 секунд. Кеп кезегин агросапат тобуна беребиз. Агросапат тобунун мүчөсү бизге бир конверт алып келип берип койсоңуз. Колдоп тургула. Рахмат. Калыстар тобу, көрүүчүлөр, мөөрү басылган. Биринчи суроо. Кемчонтой сатиралык поэмасынын автору ким? 15 секунд. Кемчонтой сатиралык поэмасынын автору ким? Он беш секунд соңуна келди. Биздин топтун атынан Дөлөмүшова Алия жооп берет. Биздин оюбузча бул толук молдо. Азаматсыңар. Экинчи суроо. Кыздын сыры повестинин автору ким? 15 секунд. Секунд. Автор ким? Жооп. Биздин топтун атынан Касымалиева Малика жооп берет. Биздин оюбузча бул Касымалуу Жантөшөв. Өскөн Даникеев. Жооп туура эмес. Кол чаап коштоп тургула. Тил тарапты сүйүнтпөй. Эч нерсе эмес, алдыда дагы 3 суроо бар. 3-суроо.
Хурманжан датка аттуу ыр менен жазылган романдын автору ким? 15 секунд. Команданын атынан Ниязбаев Тамирбек жооп берет. Биздин командадан жооп Сооронбай Жусуев. Азамат. Баракелде. Азаматсыздар. Төртүнчү суроо. Сынган кылыч романындагы Сарыбайдын көзү эмнеден улам азиз болот? 15 секунд. Жооп бар. Команданын атынан өзүм жооп берем. Сынган кылыч романындагы Сарыбайдын көзү эмнеден улам азиз болуп калат? Бул өзү багып жүргөн бүркүтү ачкачылыктын айынан Сарыбайдын көзүн чукуп жеп коет. Бул жооп туура. Бешинчи соңку суроо агросапат силерге. Жылдыздарга саякат поэмасын ким жазган? 15 секунд. Жылдыздарга саякат поэмасын ким жазган? Он беш секунд соңуна келди. Топ башчы ким жооп бере турган болду? Биздин оюбузча жылдыздарга саякат чыгармасы Узакбай Абдыкаимовдуку. Жооп кабыл алынды. Жылдыздарга саякат поэмасын Сүйүмбай Эралиев жазды. Жооп туура эмес. Ал эми кезек даанышман тобунда. Келиңиздер, бир конвертти тандап алсаңыз. Конвертте тандаганда мындай көпкө тандагандай болдуңуз да? Бир кандайдыр бир ыкма колдондуңузбу? Жетинин бири кыдыр дейт эмеспи, ошондой 7-нчи конвертти тандап алдым. Даанышмандардын жолу. Анда эмесе кеттик. 200 сомдук акчадагы Ысык көл кээде тынч да, кээде толкун. Толкуса толкунуна тең ортокмун. Турмушта канча жолдош күтсөм дагы, бир сырду сендей жолдош күткөн жокмун деген ырсаптары Алкул Осмоновдун кайсы поэмасынан алынган? Жооп бар. Биздин тайпадан Айдарбекова Алтынай жооп берет. 200 сомдогу ырсаптар Алкул Осмоновдун Жеңишбек поэмасынан алынган. Жооп туура. Анда эмесе экинчи суроо. Пионер баланын эрдиги жөнүндөгү повесть кандай аталат жана автору ким? Уақыт кетті. Пионер баланың ертегі жөніндегі повесті қандай аталады жана авторы ким? Қана уақыт бүтті. 15 секунд соңына келді. Жоп бар бі? Топ башчысы, уақыт бүтті. Биздин тайпадан Төлөнов Нурдөлөт жооп берет. Нурдөлөт, сизди угуп атабыз. Ал пионер баланын эрдиги кычан поэмасында жазылган. Автору? Жооп туура, бирок авторун атай албай калдыңыздар. Автору Шүкүрбек Бейшиналиев, кычан повести. Калыстар тобу. Жобо боюнча жооп аябай толук болуш керек. Биринчиден чыгарманын жанры туура эмес айтылды поэма деп. Поэма эмес, повесть. Экинчиден автор аталган жок. Негизинен авторду аташ керек болчу. Жооп туура эмес. Ал эми үчүнчү суроо. Жасалма жол менен ата теги жок балдарды жаратуу Чыңгыз Айтматовдун кайсы чыгармасында берилет? Чыңгыз Айтматовдун Кассандра тамгасы чыгармасы. Жооп туура. Азаматтар, төртүнчү суроо. 7 жылы пияда жүргөндөгү гербезим деп ырдап Сибирдеги түрмөдөн өз жерине 7 жылда келген айтылуу акын ким болгон? Уақыт кетти. Жооп бар экен. Тайпадан Төлөнов Нурдөлөт жооп берет.
Биздин жооп Токтогул Сатылганов. Сатылганов дейсиз бе? Жооп туура. Сен азыр коркутам деп ойлодуң окшойт э? Сизди тууракам да. Сенден коркпойтулар. Сени коркуп түшү мүмкүн, бирок сенден коркпойт. Бешинчи, акыркы суроо. Мезгил учат повести кимдин калемине таандык, андагы баш каармандын ысымы ким? Уакыт кетти. Мезгил учат повести кимдин калемине таандык, андагы баш каармандын ысымы ким? Уакыт кетти. Биздин тайпадан Сааданова Айша жооп берет. Айша? Мезгил учат повести чыгармасынын автору Алы Токонбаев жана андагы башкы каарман Жапар болот. Жооп туура. Чыныгында даанышмандар экенсиздер, азаматсыздар. Эң сонун башталды, биринчи баскыч. Рахмат баарыңыздарга. Эки топтун тең биринчи баскычтан аман эсен өтүшү менен куттуктайбыз. Даярдыктары да жакшы экен. Сонун даярдоочулар, силерге кол чабуулар болсун. Калыстар тобу. Калыстар тобуна сөз берели. Эми биринчи баскычтын жыйынтыгы боюнча Агросапат тобу 3 пайга ээ болду биринчи баскычта. Ал эми даанышман тобу 4 упайга ээ болду. Эмесе билим адамдын канаты дегендей, канатын жайып учкан билимдүүлөр, билгичтерибиз көп болсун. Алдыда экинчи баскыч. Экинчи баскыч. Каармандар. Кыргыз адабий чыгармаларындагы каармандар тууралуу эки топко экиден суроо берилет. Бир туура жооп 1 упайга ээ. Рахмат сиздерге. Эмесе экинчи баскычты баштайбыз. Башталганда дагы кимден баштайбыз? Агросапаттан. Агросапат тобу. Бизге бир кандай. Рахмат чоң. Ишине толкундоолор кеттиби? Бардыгы жайында. Агросапат каармандар деп аталат. Дагы бир жолу эсиңерге сала кетейин. Биздин ой жүгүртүү объектибиз каармандардын тегерегинде болот. Биринчи суроо. Чыңгыз Айтматовдун чыгармасында мектепте география сабагынан окуткан мугалим Эжейдин ысымы? Убакыт кетти. Жооп бар. Ким жооп берет? Төлөмүшова Алия жооп берет. Менин оюмча бул Инкамал апай. Бул туура жооп. Инкамал апай. Менин ушундай колдоочулорум болсо, мен дүйнөнү багынтат болчумун. Экинчи суроо. Каармандар. Шыралынын эски чок коюн маңдайына илген каарман ким? Убакыт кетти. Алымкул Аталык. Дагы бир жолу? Алымкул Аталык. Алымкул Аталык. Алымкул Аталыкпы? Жооп туура эмес. Нүзүк. Сынган кылыч нүзүк. Ошо үчүн өзгөчө топ башчы жооп бергенден мурун 15 секундду жакшылап колдонушуңар керек эле. Кеңешип кеткен бармак оорубайт. Ал эми Агросапаттын атаандаштары, даанышман тобу, келиңиздер. Конверт тандап алсаңыздар, жашыл конверттерден. Конвертти кандай ыкма менен тандадыңыз? Кайрадан 7-чи конверт, 7 өлчөп 1 кестейт эмеспи? Анда эмесе кеттик. Биринчи суроо. Роберт Борг кайсы чыгарманын каарманы? Убакыт кетти. Убакыт бүттү, даанышмандар.
Биздин тайпадан Бексултанов Даван жооп берет. Даван. Ваталс. Бул суроонун туура жообу бул Чыңгыз Айтматовдун Кассандра тамгасы чыгармасынын каарманы болуп эсептелет. Жооп туура. Азаматсыздар. Экинчи суроо. Кожо жаш эпосундагы Кожо жаштын жубайынын аты ким? Биздин топтон Айдарбек Алтынай жооп берет. Кожо жаштын аялынын аты Зулайка. Анда мен туура жоопту айтайын. Кожо жаш эпосундагы Кожо жаштын жубайынын аты Зулайка. Баракелде, азаматсыздар. Эки суроого тең туура жооп бердиңиздер. Анда эмесе? Шолпон, калыстар тобунун эксперттик ой пикирин угуп көрөлү. Үмүт эже. Сыңангылчы романында бул эпизодтун ролу мааниси абдан терең, анткени Нүсүптүн башыналарда кутумчулар Шералыны дал ушул эмне үчүн сенин чокоюңду маңдайыңа илип шылдыңдайт деп туруп анын колтугуна суу бүркүп натыйжада Шералы Нүсүптүн башын алуу жөнүндө жарлык чыгарган. Муну такыр чаташтырууга болбойт. Катчыбыз. Экинчи баскычтын жыйынтыгына келели. Демек экинчи баскычта Агросапат бир упайга ээ болду. Ал эми Даанышман тобу экинчи баскычта 2 упайга ээ болду. Бирок сонун келет асыздар. Оюн жакшы жүрүп жатат. Эмесе ардактуу көрүүчүлөр, катышуучулар, бардыгыбызды алдыда 3-чү баскыч күтөт. 3-чү баскыч. Эң алгачкы маданият, искусство, илим-билим, тарых боюнча 2 топко ортоп 10 суроо берилет. Сынактын шарты боюнча кайсыл топ биринчилерден болуп коңгуроо баскычын басса, ошол топ жооп берүү укугуна ээ. Бир туура жооп 1.5 упай менен бааланат. Эгер биринчи коңгуроо каккан топтун берген жообу туура эмес болуп калса, буга чейин топтогон упайларынан 1.5 упай кеми. Биринчи жооп берген топтун жообу туура эмес болуп калса, экинчи топ коңгуроо басып жооп берүү укугуна ээ болот. Бул учурда бир туура жооп үчүн 1 упай берилет. Туура эмес жооп үчүн 1 упай кеми. Ошол эле учурда экинчи топ суроого жооп берүүдөн баш тартса да болот. Үчүнчү баскычтын дагы бир өзгөчөлүгү эң алгачкылар деп аталган ортоп 10 суроодо топтун шайланган бир оюнчусу ойносо болот. Мындай шартта бир туура жооп үчүн 2 упай берилет. Ошол эле учурда бир туура эмес жооп үчүн 2 упай жалпы упайдын эсебинен кемейт. Биринчи оюнчунун жообу туура эмес болуп калса, каршылаш топтогу экинчи оюнчу коңгуроо басып жооп берүү укугуна ээ болот. Бул учурда бир туура жооп үчүн 1.5 упай берилет. Ал эми туура эмес жооп үчүн 1.5 упай кемитилет. Ах, үчүнчү баскыч кандай деген баскыч. Жүрөктү аябанда ушунчалык тездик менен соктурган. Катышуучулар эмес, көрүүчүлөр эмес, жада калса биздин дагы жүрөктөрүбүз билбей, мен өзүмдүн жүрөгүмдү таппай калып атам 3-чү баскычта. 3-чү баскыч эң алгачкы деп аталат. Шарты түшүнүктүүбү? Шарты түшүнүктүүбү? Дайынсыңарбы? Дайынсыңарбы? Калыстар тобу? Абайлай көрүңүздөр, кашыктап чогулткан упайларды чакалап, чачып албайлы. Чөмүштөп чачып албагыла. Ал үчүн силердин стратегияңар, тактикаңар керек. 5 суроону мен алайын, 5 суроону сага берейин. Ортоко суроо. Колуңар баскычта болсун, көзүңөр командада болсун, бирок кулагыңар менде болсун. Биринчи суроо. Ала тоолу кыргыз эли Тайманбай сансыз жоодон эркин деген талашкан. Бул саптар кайда кездешет? Убакыт кетти. Ала тоолу кыргыз эли Тайманбай сансыз жоодон эркин деген талашкан. Бул саптар кайда кездешет? О
15 секунд соңына келді. Жооп беруші уақыт тағы келді. Топтың басшылары ұқман қысанға салып отыра бербей, ары бері қылғыла. Бізде жооп жоқ. Жооп жоқ. Агросапат? Бізде де жооп жоқ. Жооп жоқ. Жер. Алатолы Қырғызели Тайманбай сансыз жоудон еркин деген талашқан. Бұл саптар Қырғызстандың бірінші гимндегі бірінші саптар. Екінші сұрауға дару өлі өтелі. Қырғыз АЭС-терінің бірінші гимнінің сөзін гимдер жазған. 15 секунд кетті. Агросапат. Данышман. Тілеке қаршы жоп жоқ. Агросапат. Бізде жоп жоқ. Жоп. Қуанышбек Маликов, Түгөлбай Сыдықбеков, Молдағазы Токобаев, Алы Токомбаев, жана Абайлдаев. Емесе үшінші сұру, ортоқ сұру. Қырғыз АЭС-терінің бірінші гимнінің музыкасын гимдер жазған. Уақыт кетті. Тоқтатовыз, жоп еревіз. Данышман, агросапат. Жоп бар бі? Топ башчылары. Жоп жоқ. Бізде де жоп жоқ. Емесе, үшінші сұрудың жоуы. Сілер таппай қалған жоп. Владимир Власов, Абдулас Малдыбаев, жана Владимир Фере. Рахмат. Төртінші сұру, ортоқ сұру. Қырғыз ағарту институты қачан ашылған? 15 секунд кетті. Қырғыз ағарту институты қачан ашылған? Уақыт бітті? Жоқ, жоқ. Агросапатта чы? Біздің жоқ 1925 жылы. Жоқ қаулалынды. Жоқ қаулалынды. Қырғыз ағарту институты қачан ашылған? Тура жоуыныңыздар. Қырғыз ағарту институты 1925 жылы 20 октябрьда Ташкентте ашылған. Агросапат қолына бір жарым ұпай ұйғарылды. Ұшыл жігіт болмағанда, ай-ай-ай. Бешінші сұру, ортоқ сұру. Бор-бордық Қырғыз педагогикалық техникумы қачан түзілген? 15 секунд. Бор-бордық Қырғыз педагогикалық техникумы қачан түзілген? Агросапат? Біздің ойымызша 1933 жылы. Біздің тайпадан Бексултанов Даван жауап береді. Бұл институт 1932 жылы ашылған. Емесе тура жауап. 1929 жылы Қырғыз ағарту институты Борборды Қырғыз педагогика техникумы болып аталған. Жауап тура емес тілеке қаршы. Бұл сұруды агросапат тоғы бір жарым ұпай жоғытып жатады, жана данышман тоғы екіншілерден болып жоопердіңіздер. Турамес жооп болған үшін бір ұпай кемиді сіздерден дағы. Алтыншы сұру. Саманчының жолы көркім фильмінің режиссері кім? Уақыт кетті. Саманчының жолы көркім фильмінің режиссері. Біздің жоқ Болат Шамшиев. Сіздерде жоқ бар бі? Данышман тоу. Жоқ жоқ. Жоқ жоқ, ә? Тура жоқ
Геннадий Базаровта. Бұл тасма Саманчының жолы Геннадий Базаровтың дипломдық іші үшін тартқан бірінші көркем тасмасы болған. Тасма абдан игілікті тартылып, қырғыз кереметінен қатарына кірген. Анда 7-ші сұрау. Қырғызстандың бірінші премьер-министрі кім болған? Бізде жауап. Ниязбаев Тамирбек жауап береді. Біздің команданан мен жауап берейін. Қырғыз Республикасының бірінші премьер-министрі Насреддин Исанов. Қырғызстанды бірінші премьер-министрі Насреддин Исанов. Азаматтар, тура жол үшін 1,5 ұпай алдыңыздар. 8-ші сұрау. Бірінші қырғыз операсы емне деп аталған? Данышман тұлынан жоқ бар екен. Айдарбекова алтынай жоқ береді. Біздің жоқ, бірінші қырғыз операсы Айчүрек. Жоқ тұра! 9-ші сұру. Қырғыз телевидениесі бірінші рет қачан овоға шыққан? Уақыт кетті. Қырғыз телевидениесі бірінші рет қачан овоға шыққан? Данышман тоунан жооп берет. Биздин тайпадан Айдарбекова Алтынай жооп берет. Алтынай сизди угуп атабыз. Биздин оюбузча 1958 жыл. Деп ойлойсуз, э? Анда мен туура жоопту. Агросапаттын сурап көрбөйлүбү? Агросапат. Жооп барбы? Эгерде ишенбесеңиздер өзүңүзгө. Жок, жок. Баш тартсаңыздар деле болот. Анда мен туура жоопту окуп коёюн. Кыргыз телевидениеси биринчи ирет 1958 жылы 8-ші декабрда қырғыз телевидениесі маалымат программасы ООГО шыққан. Тура жол үшін 1,5 ұпай болды сіздерге. Эми ақырқы сұро. Шыңғыс Айтматовтың қайсы шығармалары бірінші болып экрандаштырылған? Уақыт кетті. Бірінші болып экрандаштырылған. Айтматовтың қайсы шығармалары? Уақыт бітті. Топ башчылары. Жоп бар бы, же жок бу? Биздин оюбузча Айтматовтун биринчи экрандаштырылган чыгармасы бул Бетме-бет повести. Бетме-бет повести. Сиздерде жооп барбы? Жооп жок бизде. Анда мен туура жоопту окуйун. Чыңгыз Айтматовтун биринчи болуп Ботогөз булак повести. 1963 жылы Аптап деген ат менен кыргыз фильмде экрандаштырылган тилекке каршы жооп туура эмес. Агросапаттуу сиздерден 1,5 упай кемип жатат. Туура эмес жооп болгон үчүн. Ай-ай-ай-ай. Калыстар тобу, 3-чү баскычты аман эсен өтүшүбүз менен сиздерди дагы куттуктайбыз. Эмне деген сөздөрүңүз, бааңыз бар? Бул жерде жөнөкөй эле суроолор эми ушу кичине көңүл буруш керек да болгону. Айтматовдун кайсы чыгармалары биринчи болуп экрандаштырылган деп атат. Тиги Саманчынын жолу тигилер кийим таптакыр кийим болгондо. Ошону кичине ойлонуп койсоңор, кыргыз фильм тарыхынан тиги андай мындай деп туура жооп бермесиңер. Бул жерде Агросапаттын тиги топ башчысы кичине шашып кетти. Мен дагы кошумчалап коеюн. Эми бул жерде Арабаев БГУда филология факультети бар, ал эми Алишер институтунда жок деген суроо туулбаш керек. Себеби мына бир эле мисал. Сынган кылчы романда Шералынын чокою деген бул абышка кемпирлерден бери билет. Кыргыз элинде бул лакапка айланып кеткен түшүнүк да. Сен де Шералынын чокоюн унутуп калдыңбы? Шералынын чокоюндай болуп деп. Аны менен кошо Нүзүптүн аты дайыма аталат. Бул биздин тарыхыбыз, бул биздин наркыбыз. Дайыма тиги айыл чарбадиси болобу, юрист, экономист болобу, филолог болобу муну биле жүрчү түшүнүк да.
Ошон үчүн бул көркөм чыгарма деген бул тарбиялык мааниси бар чоң нерсе, жалпы элге таандык. Катчыбыз. Ушул үчүнчү баскыч кызыктуу болот дегенибиз бекер жерден эмес, баарыңыздар күбөлдүңүздөр болуш керек. Агросапат активдүүлүгүн көрсөттү, бирок негедир топ башчысы кичине шашып кетип атты. Тапкан упайларынын көбүн дээрлик ушул баскычтагы упайынын баарын жоготту. Тескерисинче жыйынтыгында минус 1.5 упай менен чыгып калышты үчүнчү баскычта. Ал эми даанышман тобу болсо тактиканы колдонгонго аракет кылышты, болбой эле бир жоопту туура эмес берип алышты, бирок экинчи болуп жооп берген үчүн бир упайы кемиди, бирок туура эки жооп үчүн 3 упай алып, 1 упай кемиде ошондо 2 упай алышты, 2 упай. Азамат, баардык азамат, көрүүчүлөрүбүз да азамат, калыстар тобу да азамат, катышуучуларыбыз андан өтөт. Рахмат силерге даанышман, рахмат силерге Агросапат, бирок али эрте жыйынтык чыгарганга. Анткени алдыда соңку 4-чү баскыч. 4-чү баскыч. Тил билги. Мында ар бир топко кыргыз тилине тиешелүү 3 суроо берилет. Бир туура жооп 1 упайга ээ. Тапшырмалар: фразеологизм сөздөрдү чечмелөө, макал акаптарды улап айтуу, неологизм сөздөрдүн маанисин түшүндүрүү. Төртүнчү баскычта дагы бир жолу сурант коелу. Чолпон, биздин Агросапат тобунун мүчөсүнөн бизге бир жакшынакай сапаттуу агро басып, сапаттуу конверт алып келчи бизге. Чоң рахмат, чоң рахмат. Калыстар тобу. Соңку 4-чү баскычтын кезектеги суроолору. 4-чү баскычтын эрежесин жакшы эле билесиздер, э? Фразеологизм, макал лакап, анан жаң сөздөр, неологизм. Биринчи суроо фразеологизм. Жел таман деген сөздү кандай түшүнөсүңөр? 15 секунд убакыт кетти. Жел таман деген сөздү кандай түшүнөсүңөр? Он 15 секунд соңуна келди. Ким жооп берет? Биздин жооп жел таман деген фразеологизм мааниси бул бир ордунда тура албаган, аябай ыкчам, бат деген маанини түшүндүрөт. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Агросапаттын топ башчысы, бул берген жообуңар туп-туура. Бир жерге токтоп тура албаган, аягы жай таппаган басана жеңил мүнөз, туруксуз, шайкелең деген сыпаттарга ээ. Экинчи суроо макал лакап. Төмөндөгү макалды уланткыла. Акча көбөйсө ой уланат. Дагы бир жолу кайталайм, макалды уланткыла. Акча көбөйсө ой уланат. 15 секунд. Биздин топтунан Ниязбаев Тамирбек жооп берет. Акча көбөйсө ой уланат, адам көбөйсө той уланат. Мен туура жоопту окуйм дагы, дароо эле калыстар тобуна кайрылайын, баасын берсин. Төмөндөгү макалды улантыңыз дейт. Туура жообу: акча көбөйсө ой уланат, конок көбөйсө той уланат дейт. Калыстар тобу, акыркы жыйынтыкты сиздер чыгарасыздар сынактын шарты боюнча. Бул жерде калыстар тобу кеңешип, бул конок деле адам да деген жыйынтыкка келип туура деп эсептейт. Азаматтар, аракетке берекет дегендей, э? Менде да бир пикир бар, айтып коеюн. Мынау Агросапатта тиги жигит жооп бербедиби макалга? Өзү мен билгенден укпаптыр, бирок фантазиясы бар экен, кыялы бар экен. Я адамдар деп ушундай
ушундай кыял чабыт үчүн, ушундай фантазия үчүн жок жерден, э? Караңгыда сөз тапкан, көз тапкан, каплеттен сөз тапкан деген ушул болот. Ушул бала үчүн мен эгер жоо болсо мен 10 балл коюп берет элем. Ой, калыстар тобунун мындай сөзүнө арзуу үчүн охой. Үчүнчү соңку тапшырма неологизм. Жаңы сөздөр. Иммунитет деген сөздү түшүндүргүлө. Убакыт кетти. 15 секунд. Биздин топтун атынан талант кызы сезим жооп берет. Сезим, келиңиз. Сүрдөбөңүз. Биздин оюбуз боюнча иммунитет сөзү адамдын органындагы витамин деген сыяктуу да түшүндүрүлөт. Дагы бир жолу. Мүмкүн кошумчалап бирөөңөр жооп берип коет чыгарсыз. Ойду толуктагыла. Иммунитет деген бул адамдын мындайча айтканда табити же кан басымы деп дагы кошумчалай кетсек болот. Мисалы мен мында кошумчалап кетейин. Бул адамдын иммунитети түшүп кеткенде адам алсыздап чарчап калат. Ошолорго иммунитет болсо ошол ооруларга туруштук бере ала алат. То есть алат. Туруштук берип, э? Туура жоопту окуйм дагы таа бир жолу калыстар тобуна кайрылам. Жооп: иммунитет латын тилинен алынган бир нерседен бошонуу. Биринчиси, организмдин ооруну козгогучтарга же айрым ууларга каршы туруктуулугу, аларды кабыл алынышы. Бул биринчи варианты. Экинчи варианты юридикалык терминология, кол тийбестик. Мисалы, депутаттык иммунитети бар, дипломатиялык иммунитет деген бар. Агросапаттын жообуна калыстар тобу канааттандыбы же жокпу? Ишенбек агай, сизди угатабыз. Иммунитет деген эки мааниси бар да, биринчиси ошол тигил же бул ооруга же бир вируска, ууга туруктуулугу да мындай каршы туруусу организмдин. Калыстар тобу кеңешип туруп бул жоопту агро сапатка оң жагына чечел деп чечтик. Анда эмесе кезек даанышман тобунда. Даанышман тобу, келиңиздер. Акыркы конверттерден тандап алсаңыздар. Сиз дагы эле жетинчи конвертти тандадыңыз да, э? Ооба. Себеби кыргыздарда жети саны ыйык сан да. Жетинин бири кыдыр дешип эле, э? Анда эмесе биринчи тапшырма бул фразеологизм сөзү, э? Камчы салдырбайт деген сөздү кандай түшүнөсүз? Камчы салдырбайт. Убакыт кетти. Бул фразеологизм эмнени түшүндүрөт? Камчы салдырбайт деген. Убакыт бүттү. Топ башчысы, жооп барбы? Жооп бар. Камчы салдырбайт деген бул ар бир иште алдыда дайыма тың, көп нерсе колунан келет деп түшүндүрүп беребиз. Көп нерсени алдын ала билген адам, тажрыйбалуу, колунан көп нерсе келген адам. Тажрыйбалуу, э? Жооп туура. Айттырбай билген, тажрыйбалуу, зирек адамдар жөнүндө экен, э? Анда эмесе экинчи тапшырма макал лакапты улантыңыздар. Жоктун бир арманы бар. Жоктун бир арманы бар. Тайпадан Айдарбекова Алтынай жооп берет. Алтынай. Жоктун бир арманы бар, бардын миң арманы бар. Жооп туура. Азаматтар, акыркы неологизм сөзүн түшүндүрүңүз. Авангард деген сөздү түшүндүрүп бериңиздер. Убакыт кетти.
15 секунд соңына келди. Тайпадан Төлөнов Нурдөлөт жооп берет. Нурдөлөт. Авангард деген сөз бул биринчи сапта турган, алдыңкы, озуп турган деген мааниде билдирет. Авангард деген сөз. Кимдер? Кимдер ошо биринчи алдыда озуп турган кимдер жөнүндө болот? Озуп турган дегенибиз мындай биринчи орунду камсыздагандар, башкача айтканда жеңүүчүлөр десек болот. Мисалычы мыктылар, мыктысы, мыктылардын мыктысы. Мисалы сиздер бе? Мисалы биз башыбыз. Анда мен туура жоопту окуп коеюн, анан калыстар тобуна кайрылат окшойбуз да. Авангард деген француз тилинен келген, авангарды. Биринчи мааниси жөө аскерлерде алдыда жүрүүчү бөлүк. Экинчи мааниси коомдогу алдыңкы жол баштоочу, жигердүү, активдүү адамдардын тобу же мекеме. Калыстар тобу. Калыстар тобу. Сөз сиздерде. Француз тилинен киргендиктен биринчи мааниси бизде көп колдонулбайт. Ал экинчи маанисин менимче туура жооп берди. Рахмат көрүүчүлөр. Рахмат көрүүчүлөр, мына ошентип билгинин 4-чү баскычындагы жыйынтыктайбыз. Калыстар тобу. Дегеле бүгүнкү беттешүүнүн авангарды ким болду ошондо? Эми мына жогоруда серепчилерибиз, агайларыбыз жакшы белгилеп өтүштү. 4-чү баскыч Агросапат тобу 3 упай. Данышман тобу дагы 3 упай. Анан Азаматсыңар. Азыр Азамат. Алерте, анткени азыр биздин катчыбыз толук жалпы жыйынтыкты айта элек. Угалы. Азаматсыңар, жалпы жыйынтык Агросапат тобу 5.5 упай алышты. Ал эми Данышман тобу 11 упайга ээ болушту. Рахмат баардыгарга. Бүгүнкү оюнда, бүгүнкү таймашта Данышман тобунун мүчөлөрүн дагы бир жолу тааныштыра кетейин. Топтун башчысы Муратбекова Айгерим, Айдарбекова Алтынай, Төлөнов Нурдөлөт, Саданова Айша, Бексултанов Заман. Ал эми Скрябин атындагы Кыргыз улуттук агрардык университетинен келген, Агросапат тобунан келген Кенжеева Нурайым, Төлөмушева Алия, талант кызы Сезим, Касымалиева Малика, Ниязбаев Дамирбек. Ыраазычылык билдиребиз сиздерге дагы кызыктуу оюн үчүн. Чөкпөңүздөр, себеби акыркы жыйынтык бардык 22 жогорку окуу жай бири бири менен беттешип бүткөндөн кийин гана биринчи айлампадан жогорку упай топтоп 16 топ гана суурулуп чыккан жеңүүчү аталат. Анда эмесе бирок сиздер чөкпөңүздөр, себеби акыркы жыйынтыкты биринчи айлампадан эң жогорку упай менен суурулуп чыккан 16 топ гана экинчи айлампага жолдомо алмакчы. Ардактуу катышуучулар, дагы бир маселе бар. Эч көңүлүңөрдү чөктүрбөгүлө, анткени алдыда дагы 10 жогорку окуу жайдын мен деген командалары бар. Ошолордун таймашынан дагы кабардар болуп тургула. Ким канча көбүрөөк упай топтогонго аракет кылып топтоп ала турган болсо, алар финалга, чейрек финалга жолдомо алышат. Биз дагы силерди ошол финалдык жолугушуудан көргүбүз келет. Баардыгыңарга чоң рахмат. Кайыр. Келерки жумада көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Бүгүн аябай Данышман командасы үчүн ийгиликтүү күн десек жаңылышпайбыз. Анткени бүгүн Билги мега долбоорунда Данышман командасы жеңишке жетишти. Андыктан мугалимин дагы куттуктап кетели. Сүйүнүчүңүз коюнуңузга батпай турган учур окшойт. Чоң рахмат. Ооба, сүйүнүчүм аябай коюнума батпай турат. Бул ушул студенттеримдин, сүйүктүү студенттеримдин эмгеги, акылы деп эсептейм. Бизден алган билими деп эсептейм. Ошо алган билимди ушундай жакшы таймашта өзүн көрсөтө алышты деп
ишенем. Өттө жакшы. Биз мындайды күткөн эмеспиз, бирок өзүбүзгө да таң калып турабыз азыр. Кончус койнузга аткан жок. Бары сонун. Мына толмап кеттик, шашылып кеттик. Өрүсө кийинки турларга бизге сабак болот деген. Билги интеллектуалдык теледолбоорун алып баруучуларынын оюнда билели, бүгүнкү оюн негизи кандай болду? Аябагандай кызыктуу болду. Негизи барган сайын эле топтордун даярдыктары дагы жакшы болуп атат. Анан жанагы биздин шарт жобосу менен да жакшы таанышып атышабы, барган сайын мыкты келе атышат. Анан күйөрмандары дагы сонун даярдыктар менен келип атышат. Жакшы.